Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, республикалык штабтын пресс борборунда кезектеги салтка айланган маалымат жыйыныбызды баштайбыз. Бүгүн Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Каратаев Мадамин Мусаевич маалымат берет. Маалымат жыйынды Түз ободон ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, 5 канал, Пирамида телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Эл ФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мен Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebooктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство, МТРК ЛТР жана 1 радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Доброе утро, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба о сегодняшней эпидемиологической ситуации в Кыргызстане. Расскажет заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Каратаев Мадамин Мусаевич. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5 канал, областных медиацентрах, а также на радиостанциях Эл ФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мен Кыял ФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство и 1 радио. Мадамин Мусаевич, вам слово. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү күнгө карата жаңы 41 учур катталды. Анын ичинен Бишкек шаарында 12, Чүй областында 3, Ош областында 18, Ош шаарында 6, Нарын областында 2. Жалпысынан Кыргызстанда бүгүнкү күнгө карата 339 учур катталып, анын Жалал Абад областында 89, Ош областында 116, Ош шаарында 42, Чүй областында 18, Бишкек шаарында 54, Баткен областында 4, Нарын областында 12, Ысык Көл областында 4 учур катталды. Бир сутканын ичинде ооруканадан 5 жаран жакшы болуп дарыланып чыкты. Алар бирөө Ош областынан, 3 Жалал Абад шаарынан, 1 Бишкек шаарынан. Ушул убакыт боюнча бизде коронавирус боюнча жакшы болуп дарыланып чыккандардын саны 44 жаранды түздү. Тилекке каршы медициналык кызматкерлер дагы 12 учур катталып, анын ичинен 8 учуру Бишкек шаарында, 1 учуру Нарын областында, 3 учуру Ош шаарында. Жалпысынан 51 учур катталды. Катталгандардын ичинен 176 аялдар, 163 эркектер. Жаңы катталгандардын ичинен 22 аял, 19 эркек. Жашына карата 15 жашка чейинкилердин саны 35, анын ичинен 2 1 жашка чейин, 16дан 19га чейин 11, 20дан 35ке чейин 79, 36дан 55ке чейин 125, 56 андан улуулар 89-ду түздү. Стационарда жаткандардын саны 290, анын ичинен 5 оор абалда бүгүнкү жандандыруу бөлүмүндө жатат. Анализге 23.870 анализга алынды, анын ичинен 22.471 анализи чыкты. Bir күндө 1415 анализ чыкты. Катнашкандардын саны 6251-ді түздү. Анын биринчи категориясы 1070, экинчи категориясы 5181. Мүмкүн болсо расмий тилде айтып койсоңуз. Доброе утро, уважаемые телезрители. На сегодняшний день зарегистрировано 41 новых случаев, подтвержденных COVID-19. Из них в городе Бишкек 12, Чуйской области 3, Ошской области 18, города Ош 16, Нарынской области 2. В Кыргызстане всего подтвержденных случаев зарегистрировано 339. Из них в Джалабадской области 89, Ошской 116, город Ош 42, Чуйской области 18, город Бишкек 54, Баткенской области 4, Нарынской области 12 и Сыкульской области 4. За сутки из стационара выписано 5 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом. При выписке результаты анализов отрицательные.
Из них 1 Ошская область, 3 город Джалабад, 1 город Бишкек. За все время выписано с выздоровлением по стране 44 пациента. К сожалению, медицинских работников зарегистрировано новых 12 случаев. 8 случаев в городе Бишкек, 1 случай в Нарынской области, 3 города Ош. Всего 51 случай. Из зарегистрированных положительных случаев 176 женщин, 163 мужчины, среди новых случаев 22 женщины и 19 мужчин. По возрасту дети в возрасте до 15 лет составило 35 случаев, из них до 1 года 2 случая. От 16 до 19 – 11 случаев, от 20 до 35 лет – 79, 36-55 лет – 125, 56 и старше – 89 случаев. Состояние госпитализированных. В сегодняшний день 290 человек находятся в стационаре, из них реанимации 5. Всего поступило образцов на исследование 23 870, количество проведенных исследований 22 471. Проведено исследование за сутки 1415. Количество контактных лиц лабораторно подтвержденными больными диагнозом COVID-2019 6251. Из них близкий контакт первой категории 1070, другие контакты вторая категория 5181. Спасибо. За внимание. Теперь давайте перейдем к вопросам. И первый вопрос. Разъясните, пожалуйста, ситуацию в обсервации в городе Токмок. Действительно ли у этого гражданина подтвержден коронавирус? Да, здесь вчера действительно было, действительно оно подтверждено, в обсервации находился этот пациент в Токмок. Здесь он житель Балыкчы, но мы регистрируем, где находится, где выявлено. По месту выявления это является Чуйская область, город Токмок. Куда он сейчас на данный момент переведен? Он изолирован, значит, в Токмок он находится в стационаре. Спасибо. Следующий вопрос. Граждане, находящиеся в обсервациях, жалуются на то, что их удерживают, даже при том, что анализы на коронавирус отрицательные. Почему так происходит? Здесь вот то, что сегодняшний день, первое время мы задержали, значит, более, это возникло по объективным причинам, когда мы не могли своевременно провести ПЦР-исследование. Сегодняшний день, те, которые находятся, значит, в обсервации, если у них отрицательные, значит, анализы, мы сразу, значит, на домашний карантин и выписываем из обсервации. Вот вчерашний день на домашний карантин из обсервации, значит, мы отправили в Бишкеке 14 человек, значит, из Якутской области 10 человек. Сегодняшний день на обсервации находится 1119 человек. Спасибо. Медицинские работники все еще испытывают трудности в связи с нехваткой транспорта. Некоторых жителей отдаленных районов оставляют на половине пути. Они вынуждены ходить пешком по 2-3 километра. Сколько транспортных средств по стране выделено медицинскому персоналу? Здесь действительно с момента введения комендантского часа чрезвычайного положения этот вопрос возник остро, но сегодняшний день я скажу, около 1000, значит, транспортных средств, автобусов, маршрутный такси и другой транспорт выделено для доставки медицинских работников к месту, значит, работы. То, что касается, значит, отдаленных районов, я могу говорить на примере, значит, Наукатской территориальной больницы и Сузакской территориальной больницы. Они находятся там же, их не выпускают, они, значит, там отдельно выделено помещение, а те, которые находятся, значит, в изоляторах, то, что непосредственно работают с больными, они не выходят полный день, это 14 дней, потом сдают анализы. Могут ли медицинские работники, находящиеся в эпицентре распространения вируса, контактировать со своими близкими? И для них выделено отдельное жилье или карантинный пункт?
Здесь не могут, я уже говорил, здесь те, которые находятся первые, значит, то, что в изоляторах, они не выходят оттуда. Это я могу говорить и на примерах. А что касается вот на СКП и других местах, мы, значит, по возможности представляем отдельное жилье, если есть такая возможность, чтобы они больше не контактировали с близкими. Это под контролем. Куда будет направлена гуманитарная помощь, полученная от китайского бизнесмена Джека Ма? Здесь вся гуманитарная помощь. У нас в Минздраве создана комиссия по распределению гуманитарной помощи. Вся гуманитарная помощь в первую очередь направляется в те учреждения и те больницы, где оно необходимо. То, что я уже говорил позавчера, то, что в Китае приехали, мы, значит, распределили по 200 комплектов. Это защитные костюмы, респираторы, значит, маски и другие вот обмундирования. Направили, значит, Нокатский район, Сузакский район, Алабутинский район, город Ош и город Джалабад. То, что сегодня, то, что пришло из Китая, я хочу возможности благодарить это Джек Мао и компанию Alibaba, то, что они представили нам, значит, медицинские защитные маски, специальные маски, одноразовые маски, защитные костюмы, бесконтактные термометры будут распределены по необходимости, по потребности, значит, где есть очаг, где есть больше вероятность контакта, и мы в первую очередь направляем, значит, те СКП и те обсервационные пункты, те изоляторы, где это больше нуждаются. Поступает много вопросов относительно того, сколько длится домашний карантин. Первоначально озвучивалось, что 14 дней, однако сейчас некоторые специалисты склонны считать, что оптимальный срок более 20 дней. Так ли это на самом деле? Домашний карантин будет длиться 14 дней под рекомендациям ВОЗ, пока длительность карантина не менялась. Что касается, мы, оберегая и здоровье наших, значит, больных, наших пациентов, мы хотим, чтобы они меньше контактировали. Что касается, значит, 20 дней этого нету, пока алгоритм существует, значит, по рекомендации ВОЗ издан приказ Министерства здравоохранения. Это касается не только Кыргызстана, для всех стран, членом которых является Всемирная организация здравоохранения. Какое количество тест-систем в день используется, в среднем используется за день? Какова стоимость одной тест-системы? Вот я уже говорил, количество тест-систем. Вчера мы использовали 1415 тест-систем. Одной, это ПЦР, я говорю. Значит, стоимость одной ПЦР-системы где-то около $11. Что касается, значит, экспресс-системы, около $4 стоимость. В России на сегодня свыше 12 тысяч подтвержденных случаев коронавирусной инфекции. Кто ответственен за тестирование и лечение граждан Кыргызстана, находящихся там в трудовой миграции, если у них обнаружат вирус? Здесь у нас есть соглашение в рамках Евразес, и у нас постоянная видеоконференция. Вот главный государственный санитарный врач Анна Юрьевна Попова, она вот ведет видеоконференцию совместно с главным государственным санитарным врачами и Кыргызстана, других стран. Здесь есть договоренность, если обнаружит Российская Федерация положительные, они должны, значит, изолировать и должны тоже по алгоритму, значит, положить соответствующие, значит, учреждения, стационар. И здесь есть договоренность, если обнаружится коронавирус гражданина Кыргызстана, который находится на территории Российской Федерации, по договоренности будут, значит, по алгоритму дальнейшая тактика. Началась ли выплата компенсации медицинским работникам, заразившимся коронавирусной инфекцией? Пока не началось, вы знаете, что согласно распоряжению правительства, если медицинский работник заражен коронавирусом, предложена 200 тысяч сомов единовременная компенсация. Если, не дай бог, смертный случай, значит 1 миллион сомов. Но по каждому случаю, значит, создана комиссия, проводится эпидемиологическое расследование. После этого материалы мы дадим для оплаты. Пока никакой оплаты не было. Есть ли предположение, сколько контактных еще не выявлено?
Здесь, я уже говорил, около 6 тысяч, значит, мы сегодняшний день 6251 количество контактных лиц, но оно будет, наверное, значит, изменяться, потому что мы сегодняшний день, значит, больше выявляем. В плане того, чтобы наша главная цель, чтобы оно дальше не распространялось, то, что имели контакт с, значит, лицами, которые имеют, значит, коронавирус, мы максимально, значит, сузили. В этом плане, значит, идет работа по селам, по районам. Мы потихоньку будем, значит, суживать и, значит, исключить дальнейшее распространение коронавируса. В социальных сетях идет обсуждение вопроса, как правильно писать: умерший с коронавирусной инфекцией или умерший из-за коронавирусной инфекции. Скажите, пожалуйста, проводятся ли вскрытия тел умерших пациентов с COVID-19? Если да, то за какие сроки? Есть ли подтверждение, что смерть пациентов наступила благодаря коронавирусу? Здесь, к сожалению, вы знаете, что 5 смертных случаев. Обязательно проводится патологоанатомическое вскрытие в тот же день. Но что касается, значит, писать, нужно из-за коронавирусной инфекции. Умершие из-за коронавирусной инфекции. Многие, вы знаете, что есть сопутствующие заболевания. Вот вчерашний случай на Окате 87 лет, там много, значит, сопутствующих заболеваний, но хотя есть, значит, подтверждение. Но вскрытие обязательно это делается в тот же день, в зависимости от ситуации. Я имею в виду, может, через час, через два как-то обязательно патологоанатомическое вскрытие мы рекомендуем. Вырабатывается ли иммунитет к коронавирусной инфекции? Если да, то будут ли новым пациентам переливать плазму с антителами от выздоровевших? Вы знаете, мы сегодняшний день коронавирус новый случай, по данным многих исследований и по данным интернета, то, что мне дали, формируется иммунитет. Повторных заболеваний в сегодняшний день нет. Что касается, значит, антител, если есть, значит, человек здоровый, если есть иммунитет, значит, человек может полноценно дальше продолжать и свою активную деятельность, и как здоровый человек может, значит, быть готовым, я имею в виду, и трудовой деятельности, и, значит, социальной деятельности. Спасибо. Эми мүмкүн болсо мамлекеттик тилде дагы жоопторду алсак, Токмоктогу обсервацияда чыккан коронавирус инфекциясына чалдыккан бейтап жөнүндө айтып берсеңиз. Бұл жерде Токмокто обсервацияда чыккан туура тастыкталган. Бұл жерде айтып атат, ал балыкчынын тургуну деп. Биз айтканбыз, бұл жерде буйрук боюнча кай жерде чыкса, кай жерде обсервацияда болсо, ошол жерде учетко алынат деп, ошол жерде эсепке алынат деп. Бул киши обсервацияда жаткан, аны биз учетко алып, азыр изолировать еттик бул жерде. Чүй областына эсепке алынды. Обсервацияда жайгашкан жарандар коронавируска тапшырган анализдери жок деп көрсөтүп жатса дагы, баары бир бизди кармап жатат деп даттанууда. Эмнеге мындай болуп жатат? Эми бул жерде биз кайра алганыбызда, мына өткөндө айтып кеттик, биз жүйөлүү себептер менен бизде тесттер жетишпей калып, азыркы күндө замороженныйлар болуп калды. Кудай буйрса, мына кече бүгүн бардыгы бүтөт, замороженный болбойт. Биз анан кийин көбүнчө мен айткам, биздин акцент ПЦРге карата болот. Бул жерде мына кече 24 адам, обсервацияда жаткан адам үйгө чыгып кетти. Бүгүнкү күндө 1119 адам обсервацияда жатат. Ал жерде эгерде коронавируска кайра анализ алганда ал терс чыга турган болсо, биз кармабайбыз, чыгарабыз. Медицина кызматкерлери транспорттардын жетишсиздигинен улам 2-3 чакырымга чейин жөө басканга аргасыз болуп жатат. Негизи өлкө боюнча медперсоналга канча унаа бөлүнгөн? Өлкө боюнча бул унаа боюнча маселе турган. Бүгүнкү күндө рахмат айтам мына жергиликтүү бийликтерге, анан кийин биздин депутаттарга, спонсорлорго. Алар уюштурду. 1000ге жакын бүгүнкү күндө унаа автобустар, кичи автобустар коюлган. Негизинен Бишкек, Ош шаардарында, чоң шаарларда
Андан тышкары бул жерде мен айтып кетейин, мына бүгүн эле мына байланыштык биринчи күндөн баштап эле Сузакта эгерде изолятордо иштеп аткан врачтар, мед кызматкерлери эч качан чыкпайт. Алар 14 күн ошол жерде болот. Аларга дагы шарт түзүлгөн ал жерде. Алар чыкпайт. Андан тышкары мына Ноокат аймактык ооруканасында, Сузак аймактык ооруканасында бөлүнгөн атайы бөлүнгөн бөлмөлөрдө алар үйүнө да барбайт, эч кандай контактта болбойт. Өздөрүн мен ойлойм үй бүлөсү да түшүнсө керек, бул жерде алар ошол жерде эле жатат, контакт болбойт. Вирустун жайылуу очокторунда иштеп жаткан медицина кызматкерлери жакындары менен байланышта боло алабы же алар үчүн атайын карантиндик пункттарда жашоо каралганбы? Бул жерде айтып кетиш керек, бизде эки этап деп мен айтканым, мына обсервацияда жаткандар жана изоляцияда иштеген медицина кызматкерлери алар чыкпай атат. СКПда иштегендер биз максимально айтып атабыз, үй бүлө менен жана жакындар менен контактка барбагыла деп. Аларга мүмкүнчүлүккө жараша бөлүмдөрдү бошотуп берип атат ал жерде. Аларды биз максимальный контактты азайтырабыз деп атабыз. Кытай бизнесмени Джек Маодан келген гуманитардык жардам кайсы жакка жөнөтүлдү? Кытайдан келген гуманитардык жардам, мен айттым, мына 5 Сузак району, Алабука району, Ноокат районуна, анан Жалал Абад шаары менен Ош шаарына 200дөн комплект кетти. Андан тышкары мына мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ушул Джек Маого жана ушул кытайдык биздин бизнесмендерге чоң ыраазычылык билдирип кетейин. Анан мына бүгүнкү Alibaba корпорациясынан келген медициналык мына каптар, бет каптар, анан кийин мындай коргоо костюмдары, бесконтактный термометрлер бүгүн бизде Саламаттык сактоо министрлигинде комиссия түзүлгөн, гуманитардык жардамды бөлүштүрүү боюнча кай жерде керек боло турган болсо биринчи кезекте ошол жакка бөлүнөт. Үй карантини канча күнгө созулушу керек? Буга чейин 14 күн деп айтылып келген, айрым адистер болсо 20 күн деп айтышууда. Мен айтайын, эми адистердин оюнда угуп коюш керек, бирок бизде бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму бар. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмуна Кыргызстан дагы мүчө. Ошол жерде саламаттык сактоо уюмунун ошол сунушу менен 14 күн деп берилген. Ошол 14 күндү биз сакташыбыз керек, 14 күндөн ашык болбойт. Бир күндө орточо эсеп менен канча тест система колдонулуп жатат жана ар бир тест системанын баасы канча? Бир күндө башында бизде азыраак колдонулган, мен аны ачык айтып коюшум керек. Кийин биз лаборатория аппараттарды көбөйттүк. Мына мен мисал келтирейин. Республика боюнча бүгүнкү күндө 1415 тест система анализге алынды, ал чыкты. Алардын баасы боюнча экспресс тест система $4 айланасында экен, ПЦР система $11 айланасында экен, бир тест система. Россияда бүгүнкү күндө 12 000 тастыкталган коронавирус учуру аныкталды. Ал эми ошолордун арасында Кыргызстандын жарандары дагы эгерде вирусту жуктуруп алса, алардын тестирлөөсү жана дарылоосу үчүн ким жоопту? Бул жерде биз Евразес мамлекеттеринин өзүнүн келишими бар. Бул жерде башкы санитардык врачтар дайыма видеоконференция аркылуу маалымат боюнча, көйгөйлөр боюнча ой пикир алмашып турат. Бизде Россияда өзүңүз айткандай 12 000 Кыргызстандын жараны боло турган болсо, эгер алардын ичинде анализ болуп тактыла турган болсо, бизге дарылоонун тактикасы, анан кийин алгоритм боюнча Россияда дагы дарылайт, анан кийин алгоритм боюнча обсервация, изоляторлор бардыгы жасалат. Коронавирус инфекциясын жуктуруп алган медицина кызматкерлерине кенемде төлөнүп баштадыбы? Бул боюнча өкмөттүн токтому менен 200 000 сом бул бир жолу бериле турган. Эгерде медициналык кызматкерлер жуктуруп алса, эми Кудай сактасын, өлүмгө дуушар боло турган болсо 1 миллион сомдун көлөмүнүн тегерегинде бул токтом кабыл алынган. Бүгүнкү күндө ал төлөнө элек. Себеби ар бир учур боюнча эпидемиологиялык биз көзөмөлдөө жүргүзүп, атайын комиссия чечим чыгарып, анан кийин сунуш бергенден кийин анан болот. Дагы аныктала элек, контактта болгон жарандардын болжолдуу саны боюнча маалыматыңыз барбы? Мен айттым, 6000ден ашык бүгүнкү күндө контакты бар.
Биз бул өзгөрүшү мүмкүн, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Биздин негизги максат ушул контактныйларды токтотуп, кайра ушул жайылып кетпеш керек. Ошол маселе боюнча бүгүнкү күндө иштеп атабыз. Анан кийин жерлерде скрининг жасалып туруп, ошол жерде айылда эгер бардыгы тест бере турган болсо, ошол айылды таза деп туруп, башка жактан эч кимди киргизбеш маселеси туруп атат да. Эң негизги маселе бүгүнкү күндө ички миграция, өткөндө айтып кеткендей, кечинде бири-бирине барып, анан башка жерде барып жолугуу тигиндей мындайларды токтотуш керек. Анан мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып коеюн. Мына Бишкекте, Ош шаарында көрдүк, мына банктарда алдында банкоматка ар бир 2 метрден аралыкта туруп, кезек туруп атат. Бирок Бишкекте кээ бир торговый точка дебейм, чоң маркеттерде продукты үчүн, тияк биякты үчүн булар ошол эмени соблюдать этип, ошол аралыкты соблюдать этип, өзү бири-бирине контактты азайтырса, менимче жакшы болот эле. Буга чейин COVID-19 каза тапкан бейтаптардын өлүмү чын эле ушул коронавирустан келип чыкканынан кандайдыр бир далилдер барбы? Ал үчүн атайын процедуралар жасалабы? Бул жерде биз эгер анализ такталган болсо, анализ такталгандан кийин биз анан диагноз коюп атабыз. Анан кийин эгер өлгөндөн кийин бул жерде биз патологоанатомиялык биз ал жерде өзү жасалат, ал жерде патологоанатомический союп туруп, анан кийин патологоанатомиялык диагноз да коюлат. Анан кийин бул жерде бул коронавирустан өлдү же коронавирус менен эмес, коронавирустан өлдү деп туруп жазганыбыз туура болот. Коронавирус инфекциясына каршы иммунитет иштелип чыгабы? Эгерде ошондой болсо, анда жаңыдан жуктуруп жаткан бейтаптарга буга чейин айыккан бейтаптардын антителолор менен кошо плазмалар куюлабы? Бул жерде иммунитет, мен дагы айтып кетем, мага берген маалымат боюнча иммунитет болот экен. Бул жерде интернеттен жана бул изилдөөлөрдүн маалыматы боюнча айтылып атат. Анан кийин кайра ооруган учурлар катталган жок. Ошондуктан бул жерде эгер иммунитет толук болот дагы, бул башка мындай нормалдуу адам катары ушундай өзүнүн эмгегин жашоосун улантса болот. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Каратаев Мадамин Мусаевич маалымат берди. Маалымат жыйынды Түзөбодон ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, 5 канал, Пирамида телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мин Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК, ЛТР жана 1 радионун баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар. Уважаемые телезрители, радиослушатели, вас проинформировал заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Каратаев Мадамин Мусаевич. На этом мы заканчиваем наш брифинг. Прямой эфир вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5 канал, в областных медиацентрах, а также на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мин Кыял ФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство и 1 радио. Спасибо за внимание.